Бир күн бир максат долбоорунун кезектеги чыгарылышында Ысык Көл облустук адилеттик сот үйүнүн жаңы имараты жана кызматкерлери менен тааныштырабыз. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун катышуусунда Ысык Көл облусунун Каракол шаарында сот адилеттик үйү ачылган. Ишке берилип жаткан сот адилеттик үйүндө Ысык Көл облустук соту, административдик сот жана Каракол шаардык соту жайгашып, сот адилеттиги ишке ашмакчы. Бул жергиликтүү соттордун бир жерде жайгашуусу менен бир топ маселе чечилет. Аса курьердик иштерге байланыштуу убакыт менен каражат чыгымдарын кыйла үнөмдөлүшү, бирдиктүү терезе принциптери аркылуу ыңгайлуу шарттарын жана жергиликтүү соттордун кызматын жайлар үчүн бекитилген ченемдерге ылайык шарттардын түзүлүшү. Мүмкүнчүлүгү чектелген жана улгайган жарандар үчүн имаратка заманбап лифт орнотулуп, сот процессине катышкандар үчүн талапка жооп берерлик шарттар да түзүлгөн. Ошондой эле айыпталуучулар үчүн талаптарга жооп берерлик убактылуу кармоочу жайлар да каралган. Сот отурумдар өтүүчү залдардын эмеректери 100% жаңыланса, судьялардын жана башка кызматкерлердин иш бөлмөлөрү муктаждыгына жараша жаңыланган. Сот адилеттигин ишке ашыруудагы ачык айкындуулукту камсыз кылуу эң маанилүү иштердин бири болгондугуна байланыштуу имараттын сот отурум залдары сыналиптештирүү иштеринин алкагында тиешелүү жабдык менен камсыздалган. Адилет үйүнүн ачылышына мамлекеттик деңгээлде чоң салым кошуп бизге шарт түзүп берип жатат. Ошого биз мамлекетке, элге адилеттүү чечим чыгарып, акыйкат иштегенге милдеттеме алганбыз. Элге, мамлекетке мыйзамды так сактап иштейбиз дегенбиз. Мамлекет тарабынан бүт шарттар түзүлүп берип атат. Ошого адилеттүү иштейбиз. Элге, мамлекетке кызмат кылабыз. Сот адилеттик үйү сот тутумунун тарыхында биринчи жолу уюшулуп ишке берилип жаткандыгын өлкө башчысы дагы белгилеген. Бүгүнкү күндө адилеттик үчүн иш алып барган сот системасынын адистери жаңы имаратта жаңы дем менен иш алып барышууда. Азыркы учурда судьянын жардамчысы кызматын аркалап келем. Ысык Көл областык сотунда судьянын жардамчысымын. Судьянын жардамчысы бул кызматка келип сотко келип түшкөн иштер боюнча судьянын тапшырмасы боюнча ишти изилдеп окуп таанышабыз. Жана ушул иштерди соттук отурумга даярдайбыз. Тараптарга билдирүү жиберебиз. Тийиштүү иштерди аркалап жана иш караалары менен судьялардын жумушу көп болгондугуна байланыштуу аларга соттук проектилерин даярдаганга жардам беребиз. Биздин жумушта көбүнчө ошо судебный актылардын проектилерин даярдайбыз. Жумуш ордубуз ошо отурган жерде ушул кабинетте өтөт. Андан сырткары ушу судьянын поручениясынан сырткары заведующийбиз, төраганын тапшырмалары менен иш алып барабыз. Күнүбүз жеке эле иш менен эмес, эми коллективде чогуу чаран башка дагы иштер менен алек болобуз. Өзүмө ушу жумушум жагат, анткени баягы 18-19 жашымдан бери эле ушул кызматтарда кенеде иш алып баруучудан баштагам. Ар бир тепкичтерден иштеп отуруп, азыркы ушу кызмат ордубузга келдик. Буюрса эми келечекте дагы биздин судьяларга окшоп судья болобузго деген үмүттөбүз. Иштеп жатканыма быйыл 8-жыл. Биздин негизги кызматыбыз иштерди алабыз, бөлүм башчыдан алып, АИС аркылуу бөлүштүрүүгө каттоо жүргүзөбүз да. Ошонун негизинде бул АИС деген бул мындай нерсе да, бул автоматтык түрүндө бөлүштүрүү системасы. Булдан төрага аркылуу АИСке бөлүштүрүп атканда какой-то кнопка болот да. Ошол кнопканы төрага басканда бүт судьяга иштер түшөт. Кайсы судьяга баяндоочу болгондо иштер ошол бөлүштүрүлөт да. Негизи бул жерде төрага иштерди түшкөндөн кийин, ал регистрация, каттоо жүргүзгөндөн кийин биз деген аны төрагага жиберебиз. Ал кнопканы басканда ал баяндоочу судьяга автоматтык түрдө өзү бөлүштүрүлөт.
Назгуль Ибраева Ысык Көл областык сотунда бөлүм башчы болуп эмгектенет. Иш күнү өтө жоопту деген бөлүм башчы кеңсеге келип түшкөн иш кагаздары менен иш алып бараарын айтат. Соттук материалдарды тийиштүү деңгээлде аткаруу менен өз ишин жоопкерчилик менен аткарат. Кеңсеге келип түшкөн каттар, иштер, соттук материалдар бизге келип катталат. Андан кийин биз баягы улук катчыларга таратып беребиз. Бизде 3 коллегия бар. Жарандык жана экономикалык коллегиясы, административдик коллегия жана кылмыш иштер жана жоруктар жөнүндө соттук коллегиясы. Ошонун улук катчылары иштейт. Ошолорго келген иштерди, соттук материалдарды далага таратып беребиз. Ал эми болсо каттар болсо келген каттар торага киргизип, андан ары ошо аткаруучуларга беребиз. Мындан тышкары баягы иштер каралып бүткөндөн кийин иштерди убагында оформлять этип, ошол иштерди убагында кайра биринчи инстанцияга жөнөтүү боюнча көзөмөлдөө жүргүзөбүз. Эми баягы кеңсе башчы жагынан жана улук катчылар болуп, ошо биздикте ошо сот отурумун катчыларын убагында иштерди өткөзүү боюнча. Ысык Көл областык сотундагы маалымат катчысынын ишинен областык соттун аткарган иши көз каранды. Райондук соттордун аткарган ишин, ошондой эле областык соттун ишин чагылдыруу иши кызыктуу деген маалымат катчы өз ишинин түйшүгүн айтып берди. Бул кызматта мен иштеп жатканыма 1 жыл болду. Мурун негизи бир 5 жылдай болду ушу мамлекеттик структурада иштеп атканыма. Мурун деген сот отурумунун катчысы болуп иштечи мен. Андан кийин соттун жардамчысы болуп иштедим. Андан бул кызматка ошо 1 жылдай болду иштеп атканыма. Салыштырмалуу берке иштеп жүргөн кызматтарым арасында бул аябай кызыктуу экен. Бул басма сөз катчы өзү кызыктуу, анан мындай оорчулугу да бар, жакшы да жерлери бар экен. Негизгиси мындай, мен өзүмдүн кызматым бир күндүк иш күнүм кызыктуу өтөт. Мисалы жумушка келем, массалык маалымат каражаттарына мониторинг кылабыз. Биздин соттун иштери боюнча кандайдыр бир чечимдер болуп калса, ошо мониторинг кылып, ар кайсы массалык маалымат каражаттарды улам мониторинг кылып туруш керек да. Жана ошондой эле мен Ысык Көл областык соту боюнча жалгыз пресс катчымын. Анан райондук шаардык соттордон ыкчам түрдө чечимдер боюнча чечимдерди сурашат. Массалык маалымат каражаттарынын журналисттери аларга ыкчам түрдө ошо чечимдин резолютивный бөлүгүн бериш керек болгондо, ошо райондордун соттору менен тез ыкчам байланышып, анан маалыматтарды таркатам. Андан тышкары биздин Ысык Көл областында болуп аткан ар кандай иш-чаралар бар. Ошо иш-чараларды чагылдырам. Андан тышкары бизде ошо Ысык Көл областык сотунун официалдуу сайты бар. Ошол сайтка киргизебиз, ошо иш-чараларыбызды, сүрөттөрдү киргизебиз. Жана ошондой эле судьялар менен интервью алыш керек болсо, судьялар менен кандайдыр журналисттер кызыктырчу ушу интервьюлар болот, ар кандай байланышкысы келгенде мен менен алдын ала байланышып журналисттер, анан мен судьялар менен күндү белгилеп, бир күндү анан келип интервью алып, ошол иш-чараларды даярдайм да, жүргүзүп. Сот системасында өз ишине бирдүүлүк менен мамиле кылган адистер эмгектенет. Судьянын жардамчыларынан тарта судьялардын өзлөрү дагы ар бир каралып жаткан ишти мыйзам чегинде аткаруу башка максаттары. Мен биринчи келип иштегенде гражданский, административныйда иштегем. Андан кийин уголовныйга которулдук. Бизде деген коллегиально каралат иштер. Уголовный кичине административный, гражданскийге караганда оорураак болот. Биякта дагы адамдын тагдырлары,
аябай эме каралат да, уголовныйда ишине өтө маанилүү берилип, аябай оорураак. Мага оор болду гражданскийден бияка келгенде. Ошо иштеген мен ушунда 3 жыл болду. Жакшы коллективибизде өзү 3 коллегияльный болуп бөлүнөбүз. Азыр боло турган 11-де процессибиз болот, иш каралат аяктан. Бул биздин уголовныйга обязательно прокурор катышат. И если айыпталуучунун эмеси, адвокаты обязательно катышат. Мисалы гражданскийде көбүнчөсү эле представительдер эле катыша беришет да. А уголовныйда болсо обязательно анын өкүлү болуш керек, если жашы жете элек балдар болсо, өкүлү да болуш керек, и эмеси дагы, адвокаты да болуш керек да. Белгилей кетүүчү жагдай аталган 5 кабаттуу имарат учурунда чек ара кызматын күчөтүү максатында 1965-жылы курулуп, 1973-жылы бүткөрүлгөн. Имарат чек ара аскерлери үчүн 500 орундуу жатакана катары ишке берилген. Андан бери туура 50 жыл өтсө дагы имаратка жаңы дем, жаңы багыт берилип, өлкөбүздүн сот тутумуна жана элибизге кызмат кылмакчы. Алина Антымакова, Алтынбек Исаев, Сергей Мищенко. Бир күн бир максат долбоору үчүн Каракол шаарына.